Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман боордоштор! Акыркы убакытта сыйкыр тууралуу сурагандар абдан көбөйдү жана сыйкыр оорусунан кантип айыксак болот деп сурагандардын саны арбын. Мына ошондуктан сыйкырдан айыгуу үчүн шариятта көрсөтүлгөн эң жеңил жолдорду сиздерге айтып берүүнү туура деп эсептедим. Бирок мындан алдын сыйкыр тууралуу бир аз маалымат бербесек болбойт. Анткени бир оору менен күрөшүү үчүн ал оору тууралуу маалыматыбыз жок болсо, анда ал ооруга болгон күрөшүүдөгү кылынган иш аракеттердин натыйжасы аябай аз болот. Ошондуктан сыйкыр тууралуу бир аз айтып беребиз. Сыйкыр деген нерсе бул шайтан, жин шайтандар тарабынан даярдалган оору. Ал оору адамга тийген болсо, ал оорунун себебинен бирөөнү жаман көрүшү мүмкүн, бирөөнү жакшы көрүп калышы мүмкүн же кулк мүнөзү бузулуп, адамдар менен мамилеси бузулуп, баардык адамдарга душман болуп кетиши мүмкүн же болбосо бул оорунун себебинен айыкпас дартка чалынып, акыр аягында дүйнөдөн көз жумушу дагы мүмкүн. Бирок сыйкырчылардын кылынган сыйкырлары дайыма эле өтө бербейт. Себеби адамдардын арасынан дагы ойлоп табылган оорулар, вирустар баардык эле адамдарга тие бербейт. Мисалы, атайын бир ооруну ойлоп табып, ал оорунун аркасынан пайда көрөм дегендердин жасаган, ойлоп тапкан оорусу, вирусу баардык эле адамдарга тие бербейт. Аллах Таала сактап койгон адамдарга ал оору тийбейт. Ошол сыңарындай эле сыйкыр оорусу дагы баардык адамдарга тие бербейт. Жана өзү айтып тургандай эле, бул сыйкыр оорусунан айыкса болот. Айыгуу үчүн төмөндө айтып кетебиз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дагы сыйкыр оорусу менен ооруган. Яхудтар тарабынан пайгамбарыбыз сыйкырлашкан. Айша радиаллаху анха риwаят кылат, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дагы сыйкырланган. Сахих Бухари жана Сахих Муслимде келген. Сыйкырчылар кимдер? Сыйкырчылар булар шайтанга кул болгон, шайтанга толук бойдон баш ийип, Аллах Таалага эмес, шайтанга баш ийип кеткен мусулман эмес адамдар. Өзү негизи жер бетинде баардык жиндер болобу, адамдар болобу, баардыгы жалгыз Аллах Таалага баш ийип, Аллахка гана моюн сунуш керек эле, жалгыз Аллах Таалага гана сыйынышы керек. Аллах Таала Куранда айткан: «Адам менен жинди өзүмө гана ибадат кылуулары үчүн жараттым», — деп Аллах Таала айткан. Бирок жиндердин арасынан Аллахка баш ийбей кафыр болгондор, алар шайтандар. Сыйкырчылар мына ушундай шайтандарга баш ийип, аларга моюн сунгандар. Ал сыйкырчылар сыйкырчы болуш үчүн, тагыраак айтканда, шайтанга кул болуш үчүн бир нече көнүгүүлөрдү кылып, андан кийин сыйкырчы атка конот. Тагыраак айтканда, мына ошентип сыйкырчылык деген кесип десек дагы болбойт, ошо сыйкырчылык деген нерсе менен акча табыш үчүн, сыйкырчы болуш үчүн ал шайтанга кул болуш керек. Тагыраак айтканда, динин ташташ керек, түбөлүктүү тозокко бара турган адам болуш керек. Ал үчүн 40 күн бою, 2 ай бою жүнүп абалда жуунбай жүрүү жана нажас нерселерден тамагына кошуп жеш, дайым кир бойдон жүрүшөт жуунбастан жана Куран китептерди астанага таштап, анын үстүнөн тебелеп, ушуга окшогон, Аллах өзү сактасын, күнөө иштерди аткарып, акыр аягында шайтан аларды өзүнө кул кылып алганга кабыл алат. Шайтанга кул болуш үчүн дагы мына ушундай атың өчкүр, айбаттуу күнөө иштерди жасаш керек. Адамдар арасынан деле бир криминал чөйрөгө кириш үчүн чоң чоң кылмыштар жасаган болсо, андан кийин кабыл алат. Ошол сыңарындай эле шайтандын чөйрөсүнө кошулуш үчүн сыйкырчылар дагы мына ушундай чоң чоң күнөөлөрдү жасап, андан кийин сыйкырчы атка конот. Сыйкырчы болгондон кийин деле алар күнөөсүн токтотпойт. Ар бир келген кардар бир сыйкыр кылууну суранган болсо, ал сыйкырчы шайтанга жалбарат, мына ушул сыйкырды ишке ашырып бер деп. Шайтан ага ширк кылууга, күнөө кылганга буйруйт. Анан ошонун негизинен шайтан сыйкырын аткарып берет. Сыйкырын аткарганда кандай кылат? Сыйкырчы шайтанга жалбарат, шайтан өзүнүн бир жан жөөкөрлөрүнөн, тагыраак айтканда, кичинекей шайтандардан бирөөсүн, жинди, тиги сыйкырланып аткан адамдын ичине киргизип жиберет. Мына ошону менен сыйкыр ишке ашат. Тагыраак айтканда, сыйкыр кылыныптыр деген сөз анын сыйкыр кылынган адамдын ичине жин кирип кетиптир деген сөз. Жин кирип алып туруп, анан ал адамды каалагандай башкарат. Бирок ушул жерге дагы баса белгилеп кетейли: бул сыйкыр баардык эле адамдарга өтө бербейт. Сыйкыр Аллах Таала уруксат берип койгон адамдарга гана өтөт. Динге бекем болуп, дайым намазын окуп, Кудайдан коркуп жүргөн болсо, ал адамга сыйкыр өтпөйт. Сыйкырды Аллах Таала алардан сактап коет. Бирок Аллахтын зикиринен алыс болуп жүргөн адамдарга сыйкыр тийип калышы мүмкүн. Анан сыйкыр оорусу менен жин оорусунун кандай айырмасы бар? Жин оорусу бул адам өзүнүн шалакылыгынан, мисалы, Аллахтын зикиринен алыс болуп, жиндер уюган жерлерде жүрүп, туура эмес иштерди аткарып жүргөн күнөөнүн көптүгүнөн жин кирип кетиши мүмкүн. Ал эми сыйкыр өзү бир жакшына жүргөн болсо деле, көрө албаган душман адамдар тараптан сыйкырчылардын жардамы менен шайтанга жалбардырып, тагыраак айтканда, шайтанга кул болуп туруп, шайтандар тарабынан атайын киргизилип жиберилген оору болуп эсептелет. Бирок экөө тең эң аягында экөө тең бир эле нерсе, экөөнө тең жин кирип кеткен болот. Аларды дарылоо үчүн жинин чыгарыш керек болду. Жинин чыгаруу үчүн эмнелерди кылыш керек? Сыйкыр оорусу, жин оорусу аябай жеңил эле оору. Адамдардын көзүнө аябай оор көрүнүшү мүмкүн, бирок жеңил эле оору. Муну айыктырыш үчүн азыр биз төмөндө айтып беребиз. Жеңил түрдө, бирок узагыраак мөөнөттө адамдар өз алдынча үйүндө дарыланса болот. Аллах насип кылса, өмүр бою жин оорусунан, сыйкыр оорусунан кутулат жана буюрса, ал адамга кайра ал жин кайтып келбейт. Бирок ушул жерге бир эске сала турган нерсе: кимдир бирөөгө жин кирген болсо, сыйкырланган болгон болсо, ал адам эч качан сыйкырчыларга кайрылбасын. Ал сыйкырчыларга кайрылуу арам, күнөө. Себеби бул оору, бул оорунун дардын Аллах Таала өзү берет. Пайгамбар саллаллаху алейхи айткан: "Силер дарылангыла, бирок арам нерселер менен дарыланбагыла", — деген. Кимдир бирөөгө жин кирген болсо же сыйкырланган болсо, сыйкырчыларга барып, алар аркылуу дарылануу бул денеге же болбосо кийимге нажас тийген болсо, аны сийдик менен жууп салуудай эле болот. Аны менен эч качан эч кандай пайда болбойт. Ошондуктан өзү шариятта келген кайсы жолдор менен айыктырса болот, азыр, иншаллах, бири бирден айтып өтөбүз. Жин оорусунан жана сыйкыр оорусунан айыгуу үчүн анын лечениясын айтып берем. Эгер кимдир бирөө жин оорусу менен ооруп жүргөн болсо же сыйкыр оорусу менен чалдыгып ооруган болсо, же жакын бир туугандары же бир достору ооруп аткан болсо, ага жардам берүүнү каалагандар, анда колуңуздарга бир барак жана ручка алып, жазып алыңыздар. Жин оорусунан, сыйкыр оорусунан сакайыш үчүн беш нерсени такай аткарып жүрүш керек бир ай бою же болбосо 40 күн бою. Биринчиси, беш убакыт намазды өз убагында дайыма аткарып жүр, айрыкча баамдат намазын. Экинчиси, музыка угуудан аябай алыс болуу. Музыка угуу, көздү арамдан сактоо, деги эле баардык күнөө иштерден алыс болуу. Үчүнчүсү, күн сайын 2 саат, эң аз деген 2 саат куран окуп жүрүү. Эгер куран окушту билбей турган болсо, куран угуп жүрүү. Мисалы, машинеде жүргөндө куранды коюп коюп, ошону угуп жүрүү же телефондордо бар, азыр көпчүлүк эле адамдарда телефон бар, телефондон куранды коюп, ошону угуп жүрүү. Себеби биздин элде көпчүлүгүбүз куран окушту билбейбиз. Оорудан айыгуу үчүн эч болбосо угуп жүрүш керек. Аллах жеңилдик берсе, куран окушту үйрөнүп алып, куран окуп жүрсө, анда жакшы болот, иншалла. Төртүнчүсү, уктаардан алдын даарат алып, сөзсүз даарат алып, анан муаввизатайнды окуп жатуу. Тагыраак айтканда, кул ауду бироббил фалак, кул ауду бироббин нас, ушул эки сүрөнү окуп, үч жолу дем салып жатуу жана аятал курсуну окуп жатуу. Ал эми бешинчиси, рукуя аяттарын, жин чыгаруу үчүн куран аяттарынан даярдалган ушул рукуя аяттарын угуп жүрүү. Рукуя аяттарын эң азы дегенде күндө 2 саат бою угуп жүрүү, наушник менен угуп жүрүү. Мына ушул нерсени эгерде 30 күн же 40 күн ичи кайталап жүрө турган болсо, иншаллах, сыйкыр оорусунан, жин оорусунан, иншалла, айыгат жана бул оорудан, Аллах насип кылса, иншалла, өмүр боюга кутулат. Аллах Таала баарыбыздын үй бүлөбүзгө тынччылык жана береке берсин жана мына ушундай көзгө көрүнбөй турган дартка, тагыраак айтканда, медициналык көз менен караганда көрүнбөй турган сыйкыр оорусуна жана жин оорусунан Аллах Таала өзү сактасын жана баарыбызга шифа берсин. Аллах Таала баарыбыздын үй бүлөбүзгө тынччылык жана береке берсин. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату.